силер ушул мыйзамды түшүндүргөндү үйрөнсөңөр. Мына бул жерде 15 киши отурат. Көп мындай айтканыңызды түшүнгөн жок. Эртең 120 киши эмне дейт эртең? Мына бакыт эргеш туура айтып атат. Сиз айтып атпайсызбы? Тиги конституциялык сот мыйзамдарында баары бирдей деп туруп, бешөөнү тиги адвокат болбойт деп койду. Андай болгон жок да. Урматтуу депутаттар, мурдакы мыйзамдарда бакыт эргешиш, мурдакы мыйзамдарда адвокат болууга 5 жылдык диплому бар юридикалык, 1 жылдык стажы бар адамдын баардыгы болот. Болгону квалификациялык экзамен тапшырыш керек. Анан квалификациялык экзаменден өткөндөн кийин гана болот деген. Азыр да ошондой. Бирок мыйзамда ограничение болуп калган мурун. Тергөөчүлөр, соттор, администрация президента, өкмөт, жогорку кеңештин аппараты, анан жогорку кеңештин депутаттары экзамен тапшырбай өтчү деген бар болчу да, туурабы? Өлгөттүн мындай коридор ачылышканда. Эми конституциялык сот мыйзамдын астында баары бирдей депутат болосуңбу, өкмөттү иштейсиңби, сот болосуңбу, баардыгы квалификационный экзамендан өтөт. Тим более эгерде депутат болсо, мыйзам чыгарса, сот болсо, тергөөчү болсо, ал экзамендан жөнөлөтүш керек да. Ошондой норма менен конституциялык сот ушул чечимди кабыл алды. Конституциялык соттун эмне үчүн керек бизге? Конституциялык сотту жоюп ийет элек да. Конституциялык сот как раз ушундай случайлар үчүн керек. Конституцияны коргойт. Конституцияга каршы келген мыйзамдар болсо, монтип жокко чыгарат. Конституциянын чечимин аткарууга баардыгы милдеттүү. Ошондуктан силерде конституциялык сотко сунуш киргизгиле. Мисалы үчүн баардык жарандар бирдей деп атпайсызбы? Туура, мен бул мыйзамга кошулам. Бирок жана патронажный должность, советниктер, помощниктер, биз конкурсо бар жумушка кирип атпайбы? Ушул деле конституциядагы мыйзамнасына баардык бирдей деген ушул логикага шайкеш эле да. Мисалы үчүн депутат эмне үчүн, тергөөчү эмне үчүн, сот эмне үчүн, прокурор эмне үчүн, биз квалификационный экзамен барып эле мына мен иштегем деп трудовой книжкасын көрсөтүп лицензия алып алат, ал эми калгандары барып экзамен бериш керек. Ушундай логика менен конституциялык сот чыгарды да баары бирдей деп турабы? Ошондуктан силер да жана омбудсмендей болуп конституциялык сотко представление бергиле, же болбосо мыйзамга өзгөртүү киргизгиле. Жана патронажный должностьтагылар кызматка барып без конкурс отуруп калбаш керек. Мыйзамдын астына баары бирдей деген. Ошондо силер азамат болосуңар. Анан мыйзамды жакшы даярданып келип жогорку кеңештин депутаттарына 120га эртең сессияда жакшылап түшүндүргүлө.